Ассалому алейкум, урматтуу мисте сүйүүчүлөр! Бүгүн дагы ошол мисте көчөттөр боюнча кыскача бир видео тартууну туура көрдүм. Бул жерде көрүп турганыңыздар биз өндүрүп аткан Чүй облусундагы мистелер. Кимдерге кызык болсо, ошол мистеде багбанчылыкка кызыккан сабырдуураак ишкерлерди бул иштешүүгө чакырам. Бул колумдагы мистелерди жакыныраактан көрсөтөлү. Булар мен селекция кылып аткандагы мистелерден. Мына мистени карасаңыздар, буюрса, мисалы, дал ушундай дарактан кааласаңыз 100, кааласаңыз 1000 даана дарак кыйыштырып, бак куруп бергенге жардам беребиз. Моундай дагы селекцияда мистелерибиз бар. Бул бир дарактан чогултулган. Ар бир идиштеги оозу ачыктыгын караңыздар, чоңдугун. Бүгүнкү күндө булардын баасын мен Бишкекте 1400 сомдон сатып атам. Элдер аябай ыраазы болуп алып атышат да. А негизи ушундай эле мистелер, мисалы, Туркиядан 2000 сом тегерегинде келип сатылып атат биздин Кыргызстанда. Моундай бир аз майдарактары бар, ооз ачыктыгы жогору, бирок бир аз майдараак. Анан моундай иранский мистеге окшогон дагы мистелерибиз жок эмес, чоң чоң болгон, оозу ачык, бирок даамы мобуларга жетпесе дагы, сырткы көрүнүшү кооз болуп, дасторконду көркүн ачат да. Моундай дагы чоң чоң, оозу ачык жана салмагы чоң, 1 грамм, 1 граммдан ашык болгон мистелерибиз бар. Жалпысынан бул жерде аз гана көчөт бар, бир 2000, 2000дин тегерегиндей, балким 2500. Кимдерге кызык болсо, экрандагы номерлерге байланышыңыздар, профилде номерлерибиз бар. Азыртадан брондоп койсоңуздар болот. Көчөт саны аз болгон үчүн сатылып кетсе, жазга чейин калбай калышы мүмкүн. Муну кеч күздө же жазда отургузса болот. Кыргызстандын Нарын менен Ысык Көл областынан башка баардык областтарында деңиз деңгээли 1300, 1400 метрге чейин эч ойлонбостон отургузсаңыздар болот.